Assalamu alaikum, урматтуу Муз ТВ каналынын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, чабандестер, подписчиктер. Бүгүн чыгарылыш Чүй области Манас айылынан болот. Чыгарылышта Сонун абанын 3 аты сатууга чыкты. Ассаламу алейкум Сонунбек ага. Кандай жакшысызбы? Жакшы, рахмат болом. Бүгүн ат үстүндө аттардын маалыматын айтасыз буюрса. Бүгүн чыгарылышта 3 ат сатууга чыгабы? Жакшы аттарбы? Буюрса. Жакшы аттар. Бол бала. Өзүңүздө чыгы. Тарбиялысы жакшы. Тарбиясы жакшы. Чүйский. Атасы hem nenesi hem Чүйский. Kol bala. Чүйский. Kolda ülget, kolda çalıp ülgenimiz. Az ekası bunu. Yasta. Жазгы экасы, я? Улакка салып көрдүңүздөрбү? Чабуулап атат. Улагына гарантия бересиз. Ары бер, бастырып айландыр бер. Аттын пейилдери жакшы, жаман мүнөздөрү жокпу? Уят кылбайт, а? Üstü tolla eкен бул жаныбар. Өзүм да минип көрдүм. Бери айдан. Ден соолуктар кандай? Жеп ичтери жакшы, а? Ошондо жазга 3 асы болобу булар? 2 асы. Жаш экен жаныбар. Колдор тазабы? Эч кандай травмалары жок, а бутунда? Жок. Жаныбар. Мына туугандар. Бунун кайман аты барбы? Старт. Старттан алабы? Ордунан. Коюң. Тез ат. Поворотторун көргөзүңүз эле аттын. Атта зардасы жакшы экен, а? Оңго соло кайрың. Чуганда Старт деген ат кайман аты менен. Ойын октогон ат экен. Таяктарын тартып койлу, а? Аты улдам экен. Чабып келе бериң. Учат экен. Тормуздары, токтоштору жакшы экен, а? Аттын. Ооз жумшак болобу аттын? Оозу бааза жумшак. Ооз жумшак, а? Кол бала. Кол бала. Тарбиясын көргөн. Жоош тең, а? Жаш балдары деле карай берет. Ак өсөт. Келечеги алды да. Кыскасы сизди уят кылбайбы? Алган адам өкүнбөйт. Сакал. Туугандар. Бул старттын баасын айтыңыз, баасын канча койдуңуз? Жөндү эле коесузбу? Канча дедиңиз? 350. 350 миң. Кеми болот? Кичине келип беребиз. Жакшы. Пастырып тура бер. Мен кара, бер жака. Ой канча чыгат ака? Ооба. 1.65. 1.60 плюс деп коерин. Өлчөп кетчене алып кете берет, э? Жакшы. Бийигил ат экен, колдору узун. Алган адам өкүнбөйт. Сакал. Туугандар. Бул старттын баасын айтыңыз, баасын канча койдуңуз? Жөндү эле коесузбу? Канча дедиңиз? 350. 350 миң. Кеми болот? Кичине келип беребиз. Жакшы. Пастырып тура бер. Мен кара, бер жака.
Boyu kança çıgat aka? Ova. 1.65. 1.60 plus dep koyaring. Ölçöp geçene alıp kete öğret. Yaxshi. Biygil at eken, kolları uzun. Attın жүрегі çoң mu? Topqa ulaqqa salып көргенде жақсы эле кирди. Жануар. Жақсы ат болгудай буюрса бул. Туғандар. Сонунбек абадан номер 2 чыгарылыштагы ат сатууга чыкты. Кайман аты Кара Палван. Жануар. Бул Кара Палвандын Сонунбек аба маалыматын айтып бериң эми. Кара Палван өзү Tüyü kayak tegi. Susamırдын жылкысы. Susamırдын жылкысы. Кубантай чабып жүрген бул Адин-Адиндин аты. Адин-Адиндин аты. Улагы тамайбы, а? Улагы тамай. Эч коркпостон эмне берет. Адин-Адинге разы каты жатат. Каты жатабы Адин-Адинге? Адин-Адинге каты жатат. Корпустарды жакшы коет. Кубантай 2 жыл чабып жүрген. Жануар. Кешеги айгырга келип şu жактан At жақшы кене жануар, күріші жол-жолку. Бер айдаңыз ле? Бұл аттың қандай ем жаман мүнөздері жоқ бұл? Жаман мүнөздері жоқ, жош, мейгенге. Пұты қолдары таза. Пұты қолдары таза. Жануар. Улақтың аты кен да бұл, а? Улақтың аты. Улақта чабылып гарантиясы бар қысқасы. Алған адам чабылып көріп алып кете береді. Köpröklerini tartıp koyun. Ha tuğanlar. Nari öyle. Pavarotların görgözün attın. Bu attın boyu kança çıkat? Bu deleşek 1.60 plus. Plus'ten sonra. Adin atçıldılar aday. Az görgözöz ha bir ha. Bunu жақшы kança? Kara Polvan. 8 ası ya. Kulaklarda sorunlarda alıp жүргөн mü? Tanımal at. Zerdasi mingi attın. Beri aydanız le. Ava hem alыс жақындан сұрап қалса жеткізіп беріп болады, he? Oyunu жоон екен. Аты жөні өзі Палван аты екен, ошоға Кара Палван деп қойсыз, а? Қимыл. Чоң жиынға кәлеге ем жақсы. Кәлеге да жақсы чоң жиынға. 5-5-ке да чалып береби? 5-5-ке ем чалып береби. Бұл да атта уят қылбайды бұйырса. Уят қылбайды. Бұл атыңызда ылдам екен. Көбірек чалып жүргенмін. Кара Палван. Өзіңіз минут жүргөз, өзіңіз тарбия алабыз бұла. Келген 2 жыл болды. 2 жыл болды, аттың тарбиясы келген қысқасы. Үйірі бар бі? Оға. Үйірі зор, үйірде жүрген ата? Сусамырда көп жыл үйірге түскен ат. Үйірі абдан жақшы. Үйірі абдан жақшы. Бардық жағынан 4 тарабы келіскен ат екен бұйырса. Мүчелері ем келген. Мүчелері келген, чатқаяқтары, омыролары жақшы екен. Бері келіңізде. Atты bir sıra. Tartı aylandırıp tartaylı tuğanlar. Attın üstü tok. Kara Polvan'ın bağısını aytın hem. Kara Polvan'ın bağısı delesi 350. 350 ha? Ekonten kemi olat süleş alıp getir et buyursa.
Kara polvandын өнөрүн көргөзөйлү. Жатат экен жаныбар. Жатат экен а, корпусту коюп. Ат жаныбар. Атылганда. Атылгандар далили менен. Өзү эле үйрөнүп калыптыр да бул, а? Нормально. İlgerten ha? Canlar. 350 bin tuğanlar. Bağısı öte jönde koyuldu. Ha? Bunun hali söktürüp atelek takalaza burada özet. Ösöt ha? Bu özet acı onu. Sakalın sözleri. Siz ava sayapkerçilik жагыңызда жакшы окшойт а? Аттарды илгертен таптап карап жүрөсүз. Билесиз а? Аттарды бир карап эле. Өзүңүз тандайсыз аттарды алып атканда. Мен тандайм Кудай кааласа. Бул атты жакшы мактап атасыз, кылбады? Болду. Уят кылбастын себеби жок нерсени айтпайбыз, барын айтабыз. Болду аба. Номер 3-чү чыгарылыштагы ат Сонунбек абадан сатууга чыкты, туугандар. Бул жашына келсек кунан экен аба, Азыр кунан. Кунан. Кичине кулактарын көрүп эмне кылып. Салып көрдүңүздөр бир-эки. Onu öte hafif Tez atı. öte tez jiyini emese katıl gelecekte Kuday kaalasa at olmoqçu. Gelecekte жакшы ат болчудай сезилет. Өзүңүз жетет аба. Көзüm жетет Kuday kaalasa. Себеби курчтугуна неме кылганына азыр банча демек туруп калды эле, ошонго мындай таказ деле жок, ошонго чаптырбай эле мындай болбосо муну. Ооба. Өзү кунан болсо дагы. Bunun tegi kандай aба? Tegi Күнтүүдүн жылкызы. Күнтүүдүн жылкызы. Атасы Англи Араб. Англи Араб атасы. Энес. Энеси болсо Çüydün. Bu balanı koldan жакшы аттар көп чыккан. Полкровный энес. Сатып алган адамдын колунан, Сатып алган адам ошо Тербис деген бала. Онда жакшы аттар көп чыккан. Бул канча болду сизде болгондо? Алганыңыз канча болду аба? Эрте жаз алып. Эрте жазда алды. 1 жыл болайын деп калыптыр да? Көрүсө. Бери бастың. Бул кунанды жакшы мактап атасыз эми аба? Bunu көп деле мактабай атам, барын эле айтып атам. Барын, Барын ошо кандай өнөрү бар болсо ошону эле айтып атам. Эме токур. Курччулукта. Анчадан туруп калган чукчук болуп турат. Ошонго көп деле катар бастырбай неме кылып туруп Кудай кааласа чоң ат болмокчу. Буйруса. Кийин Арабдан жакшы болуп каласа. Бою да өсөт тең, бий экен бою азыр, Şu turuşta kança çıkart boyu? 1.65 плюс. 1.65 plus, Haymanatı var mı? Haymanatı Şamal. Şamal. Buldagi tez at Şamal dep koydunuz. Şamal da öyle. Atığanlar. Sonun havanın 3. Gezekteki 3. atı sattığa çıktı. Atası Англи Араб аралашкан, энеси Чүйүский жылкылардан тугандар. Bunun bağısın kança dota sonuna? Bunun 5.000 dolar. 5.000 dolar. Kemi oğlu? Ver bastın. Bir sıra attın kökröklerin ne? Kutu kolları taza attın ha. Densallıkları jakşı.